2024-жылдын аягында Кыргызстанда картошкага болгон баа өсүп кеткен болчу. Монополияга каршы агенттик ошол маалда картошка Өзбекстанга экспорттолгондугуна байланыштуу экендигин айткан. Азыр баалар кандай, билип көрөбүз. Ал эми Ош базарында картошканын баасы 50-55 сомдон. 3-февралга карата Орто Сай базарында картошканын баасы 70 сомдон сатылууда. Сатуучулардын айтымында, айрым жерлерде ушул эле картошкалар 80 сомдон. Картошканын баасы 65 сомдон сатылууда. Ушул 2 күн барып биз картошка сатып алсак, азыр картошканын баасы 60 сомдон ашып калыптыр да, 60-65 сом болуп калыптыр. Бирок эл үчүн 60 сом чындыгында бир оор баа да. Анткени сиз азыр барып ун сатып алсаңыз, бир мешок ун 1700, 1800 сом болсо, ошондой эле салмакта картошка 2500-3000 сом болуп калды да бир кап.